Улуттук маданиятты жана тарыхты сактоо, өнүктүрүү маселеси мамлекеттиликтүү бекемдөө жана экономикалык туруктуулукту камсыздоо максаты менен тутумдаш, тыгыз байланышта. Элдин руханий жактан жаңылануусу гана улут, дин жана тилине карабай коомду ширелештирип бириктирет. Кыргызстанда жашаган ар бир улут өзүн кыргыз жараны сезиш керек да. Биздин максат мына көп улуттуу кыргыз элин, кыргыз жарандарын өзүнүн мекенин болгону бир эле мекенибиз бар деп үйрөтүп, башка бир жол менен алып кетиш керек да. Ошон үчүн албетте ушу көп улуттуу биздин кыргыз элин эли кылайын десек, кыргыз эли улуттун өзөгү катары эч кимди кемсинтпей, эч кимди бөлбөй, мындай башкача мамиле кылыш керек да. Баарыбызга маалым болгондой, Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы менен 2016-жыл тарых жана маданият жылы деп жарыяланды. Быйыл кыргыз мамлекеттүүлүгүн калыптандырууга зор салым кошуп, Кыргызстан элинин тарыхый, маданий мурасында өзгөчө орун ээлей турган бир катар маанилүү окуялар белгиленет. Бул эгемендүүлүктүн 25 жылдыгы, Залкар Ойчул Жусуп Баласагындын 1000 жылдыгы жана Тайлак Баатырдын 220 жылдыгы. 1916 жылдагы улуттук боштондук көтөрүлүштүн 100 жылдыгына арналган иш-чараларга да өзгөчө маани берилет. 2016 жылы ошондой эле Кыргыз АССРнин түзүлгөндүгүнө 90 жыл, Кыргыз СССРнин түзүлгөндүгүнө 80 жыл толот. Быйылкы жылды президентибиз маданияттын жана тарыхтын жылы деп жарыялады. Бул өтө чоң мааниси бар, себеби бир гана маданий гана эмес, чоң саясий мааниси да бар. Ошондой эле биздин коомду ошондой эле элдин арасында өтө кызуу талкууланып, колдоого алып атат да. Бул дагы өтө чоң жакшы көрүнүш. Себеби мына 25 жылдан бери биринчи жолу ушундай бийик деңгээлде, президенттин деңгээлде чоң саясий чечим кабыл алынды. Бул тарыхый окуялар жана даталар аркылуу мамлекеттин жана коомчулуктун көңүлүн өлкөдөгү маданияттын абалына буруу өзгөчө мааниге ээ. Кыргыз эли кылым карыткан тарыхында маданияттын маани баркын терең түшүнүп, ал аркылуу улуттун өзүн өзү таануусун калыптандырып келген. Бул тарых жана маданият жылы деп жарыяланганын өзү бул дагы бир жагы менен өзгөчө айырмаланат. Бул комплекстүүлүгү, ар тараптуулугу менен. Маселен, жалаң эле тарыхчылар эмес, ошол эле фольклор таануучу, тилчи, адабиятчы, философтор дагы биздин маданий казынабызды терең ар тараптуу казып, ошо тарыхчылардын колу жетпеген өңүттөрдү алар иликтеши керек. Демек, бул өтө ар тараптуу анан кеңири кызматташтыкты талап кылган бир орток жайыт экендигин кыргыздын айдыңдары жакшы түшүнүшү керек. Президенттин жарлыгында белгилегендей, адам прогресстин кыймылдаткыч күчү. Ошондуктан өлкөдө адамды ар тараптан өнүктүрүүгө басым жасалат. Экономикалык өсүштүн динамикасы жарандардын интеллектуалдык жана руханий дараметине тыгыз байланышкан. Демек, Кыргызстандын экономикасынын мындан аркы бекемделиши көбүн эсе маданий жана руханий чөйрөнү өнүктүрүүгө жараша болот. Тарых менен бул маданият бул бир куштун эки канаты деп карасак болот. Себеп дегенде болуп өткөн биздин тарыхыбыз, маданиятыбыз абдан бай. Ошол өзүбүздүн тарыхыбызды, маданиятыбызды терең билүү менен анан келечекте ошол өзүбүздүн бир өнүгүү моделибизди, Кыргызстандын өнүгүү жолун түптөсөк аныктасак. Себеп дегенде убакыт келди, бул 25 жыл чейрек кылым. Маданият жана искусствону колдоого, өнүктүрүүгө мамлекет тарабынан тийиштүү көңүл бурулбаса, анын кесепети өлкөнүн жарандарынын, өзгөчө жаштардын моралдык, нравалык баалуулуктарынын төмөндөшүнө алып келет. Жерлерде бүгүнкү күндө ачыгын айтыш керек, жалпы элде кандайдыр бир деңгээлде деградацияга учурап калган мезгил болду. Биз ушул бүгүнкү күндөгү улуттук биримдикти, мамлекеттин келечегин андан ары алдыга жылдырыш үчүн биринчиден биз өткөндө ким элек, ким болдук деп мына тарыхка кайрылып атабыз. Ошо тарыхтын өткөндөгү сыймыктуу учурларын жакшылап үйрөнүп, анан келечекке ишенимдүү кадам ташташыбыз керек. Социалдык экономикалык себептерден улам өлкөдө мамлекет менен маданияттын ортосунда мамиле ажырымга туш болуп келди. Натыйжада коомдун баалуулуктары өзгөрүп, кыргыз элинин көз карашына, дүйнө таанымына, бөтөн көрүнүштөрүн таасиринде калган маданий салт-санаттар өз кунарын жоготууда. Мамлекеттин байгер өнүгүүсү үчүн терең талданган системдүү өзгөрүүлөр зарыл. Ал өзгөрүүлөрдү коомдогу маданияттын, мамлекеттин маданияттагы ролун, мамлекеттин маданиятты өнүктүрүүдөгү жоопкерчилигин терең аңдап түшүнүү жолу аркылуу гана ишке ашырууга мүмкүн.
бизде да мен кыргыз улутунун кулунумун деген кишилер этностук теги жагынан ар кандай болушу мүмкүн. Бирок алар дагы Манастын ураанын көтөрүп, бүгүнкү эгемен Кыргызстандын ураанын көтөргөн биздин тең укуктуу атуулар экендигин баса белгилешибиз керек. Алардын ар биринин салымын дал ушул тарых жана маданият жылында биз ушундай шыктануу менен даңазалап айтышыбыз керек деп эсептейм. Бул көп пландуу иш-чара. Дагы бир жолу айта кетейин, мындан кийинки биздин кыргыз тарыхыбызга дагы жол сала тургандай көп багыттуу, ушунчалык изи тереңге кала турган иш-чара болушун үчүн ар бир атуул өзүнүн салымын кошушу зарыл деп эсептейм. Тарыхчылар белгилегендей, маданиятка мамлекеттик деңгээлде көңүл бурууда биз көп жылдык тажрыйбага таянып, Кыргызстанда 100 жылдап калыптанып келген салттарды колдошубуз керек. Мындай мамиле классикалык маданиятка гана эмес, элдик маданиятка да тийиштүү болуп, анын коомдогу статусун колдоо жана бекемдөө зарыл. Президент Алмазбек Атамбаев маданий чөйрөдө мамлекеттик саясатты калыптандырууга жана ишке ашырууга чыгармачыл интеллигенциянын, коомчулуктун жана эксперттик жамааттардын өкүлдөрүн тартуу максатында өзүнүн жарлыгы менен улуттук маданиятты сактоо жана өнүктүрүү боюнча кеңешти түздү. Кеңештин биринчи жыйыны өлкө башчысынын төрагалыгы астында 2016 жылдын январь айында болуп өттү. Эгерде кыргыздар өзүнүн мынай түпкүлүгүн жоготсо, маданиятын, түпкү маданият бул ушундан башталат да, имандан башталат. Бул иманы жок деген сөз нерсе да. Иманы жок. Адам иманы жок болсо, кайда барабыз чындыгында? Мындан ары биздин коом дагы да тазаланып, коомго бир элибизге кайрадан иман дегенди кулагына куюп баштабасак, көп нерсени биз чечирбей калабыз. Экономикада дагы, саясатта дагы. Мамлекет башчысы белгилегендей, адабият жана искусство чыгармалары менен бир катарда ата-бабалардын салттарын сактоо жана азыркы заманга ылайык жаңы жүрүм-турум эрежелерин калыптандыруу абзел. Биринчи кезекте кыргыз жараны өрнөгүн калыптандыруу жана таратуу зарыл. Азыркы кыргыз жараны билимдүү, саламаттыгы чың, заман талаптарына шайкеш келүү менен өз элинин тарыхын билип, маданиятын, ата салтын ала жүргөн адам катары калыптанышы керек. Кыргызстанда улут деген түшүнүк бул саясий түшүнүктү айтылыш керек. Биз баардыгыбыз бир гана улуттусуз, бул Кыргызстандыкпыз. Жана Кыргызстандын жараны катары баардык ушул мамлекеттин иштерге чогуу катышуу менен чогуу ийгиликтерге жетишибиз керек деп ойлойм. Талкуунун жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу Бексултан Жакиев мамлекет менен маданияттын тарыхы ажырагыс экенин баса белгиледи. Ушу тарых жана маданият экөөнү бириктирип бир жылдыгын жарыялаган өзү дагы мындай терең маанилүү да. Себеби тарыхты маданияттан, маданиятты тарыхтан бөлүп кароого болбойт. Экөөнүн киндиги туташ. Эгерде биз өз тарыхыбызды бурмалабай мыкты жеңген учурубузду дагы, жеңилген учурубузду дагы, кыйналган учурубузду дагы, шыдыр кеткен учурларыбыз дагы тарыхта жакшылап билсек, билип алсак, анда биздин улуттук ар намыбыз курч болот, күчтүү болот. Кыргыз Республикасынын эл артисти Түгөлбай Казаковдун пикиринде, мектептеги билим берүү системасын жаңылабай туруп, маданиятты өнүктүрүү мүмкүн эмес. Мындан тышкары, Казаков өлкөнүн маалымат коопсуздугун камсыз кылуу чараларын күчөтүү зарылдыгына токтолду. Билим берүү системасын реформалоо керек болуп калды. Себеби мектепте бала кезден балдардын кулагына эмнени куярыбызды азыр аныктап албасак, уядан эмнени көрсө учканда ошону алат болуп атат булар. Мисалы, эр жигит тууган жердин топурагын өпкөндө гана чөгөлөйт деген түшүнүктү кичекей баланын кулагына куюш керек. Эр жигит мекенинин, элинин алдында гана башын ийет дегенди үйрөтүшүбүз керек. Башка жеке адамдын алдында жолбосо, башка бир учурларда байкуш болбо деп үйрөтүшүбүз керек. Сен улуу элдин урпагысың. Сен илгерки баатырлардын урпагысың. Коркпогун эч кимден деп кичекейинен үйрөтүшүбүз керек болуп атат. Анан ага мисал катары жанагы айтып атпайбызбы? Тайлак баатыр, Эр Солтоной, башка ушул тарыхый баатырлардын ойлоп табылган баатырлар эмес. Чындыгы тарыхта турган баатырлардын өмүр баянын, жасаган иштерин, үлгүлүү ушундай бир мыкты нерселердин баарын көкүрөктөрүнө куюшубуз керек болот. Тарыхый жана маданий бай мураска ээ болуп туруп, өлкөбүз өз өнүгүүсүндө бул кудурет күчүн жетишсиз пайдаланып жатат.
Акыркы жылдары Кыргызстандын укмуштуулары, асыресе тарыхчылар жана башка социалдык илимдердин өкүлдөрү изилдөөлөрдү жандандырышты. Бирок өлкөбүздүн мындан ары өнүктүрүү милдети бул багыттагы иш-аракеттерди дагы күчөтүүнү талап кылууда. Жаңы изилдөөлөр Кыргызстан тарыхынын жана маданиятынын чала изилденген жерлерин ачыкка чыгарып, аларга бирдиктүү көз карашты калыптандырууга тийиш. Маданият тармагында ушул улуттук маданиятты сактоо жана өнүктүрүү боюнча кеңештин түзүлгөн абдан жакшы көрүнүш. Болгондо да мамлекет башчысы өзү башында туруп төрага болуп атыптыр. Билесизби, иретсиз иштегилик жок деген кыргыздын бир сөзү бар да. Биз бир саясат жүргүзөрдө ошону иретке салып алышыбыз керек. Мисалы, президент өзү башында туруп, мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү боюнча улуттук программаны иштелип чыкты, туурабы? Дин чөйрөсүндө мамлекеттик саясат концепция иштелип чыкты. Ошол концепциялар иштелип чыккандан кийин ошол багыттарды иш алып баруу жеңил болуп калды да. Анткени биз баягы багытты аныктап алдык, сапарга чыкканда жолдун картасын алып алган сыяктуу эле болуп калды, навигатор сыяктуу. Эми Кыргызстанда маданият саясатын жүргүзүүнүн концепциясы иштеп чыгыш керек. Болгондо дагы бир 5-6-10 жылга Советтер Союзу ырагандан кийин көбүнчө экономика менен алек болуп калдык. Саясат кийинки планда калды. Азыр мамлекет башчыбыз айтайын деген маданият кийинки планда калды. Мамлекет башчыбыз маданиятка көңүл бөлүп аткан өтө жакшы көрүнүш. Ушундан пайдаланып, көптөгөн үйүлүп калган проблемаларды чечүү үчүн концепция иштеп чыгып, ошол боюнча максаттуу индикаторлорду коюп анан иш алып барыш керек да. Менин айтар сунушум ушул болот. Маданиятты өнүктүрүү, тарыхый мурасты сактоо маселесинде Маданият, туризм жана информация министрлигинин аткарчу иши, аркалачу жүгү арбын экендиги талашсыз. Министр Алтынбек Масудов быйылкы тарых жана маданият жылында маданиятты өнүктүрүү боюнча пландар тууралуу маалымат берди. Быйылкы жыл ушул маданият кызматкерлери үчүн бул өзгөчө жылдардан болот деп ойлойм. Анткени ушул тарых жана маданияты деген жарлыктан кийин ушул маданият адамдары чынында эле абдан өзгөрүлдү десек болот. 1000ден ашуун 2000ге жакын иш-чараны кабыл алдык. Азыр биз ошону өкмөткө сунуштайбыз. Анткени 3 программаны бекиттик. Бул өнүктүрүү стратегиялык планы менен тарых маданият жылы регионду өнүктүрүү, ушул ТЗПларды ар бир бөлүнчө бириктиргенде ошончолук көп болуп калды. Мунун баарын биз баягы каражат суроосуз аткарып көрөлү быйыл деп ошол чечип. Рахмат, Алтынбек. Кеңештин биринчи жыйынында мамлекеттик тилди өнүктүрүү жаатында жүрүп жаткан иш-чаралар, коомчулуктагы китептин баалуулугун жандандыруу, жаштар арасында китеп окуу адатын жайылтуу зарылдыгы да козголду. Биз Кыргызстанда ушу Бишкек шаарында борборубуз болуп турганда бир китеп дүкөн, китеп борбор түзүшүбүз керек. Ал бир биздин Бишкектин эң орто жеринде салыныш керек. Ушуга каражат табылыш керек. Китеп борбору 4 кабат болуш керек. Ар бир кабатында кафеториясы, жаш балдарды алып барып туруп, боюнда коюп кое турган садыгы менен, ошол жерде ар бир этажында дүйнөлүк адабият, балдар адабияты, кыргыз адабияты, орус адабияты деген китептер турса, ошол биздин маданиятыбыз, ошол биздин жүзүбүз. Китепти сыйлаган эл ошондо ел болот. Китепти сыйлабасак, жанагындай ептеп, септеп, мамиле кылып койсок, мындай демеде анан эч нерсе чыкпайт. Мен сизден суранарым, мына ушул маселени дагы эске алып, ушул жылды карап берсеңиз. Талкууну жыйынтыктап жатып, президент Алмазбек Атамбаев өлкөнү өнүктүрүүдө жана мамлекеттүүлүктү бекемдөөдө кеңеш аткарчу иштердин, чече турган маселелердин маанисин дагы бир жолу баса белгиледи. Мамлекет башчысы айткандай, кеңеш мүчөлөрүнөн улуттук маданиятты өнүктүрүү, маданият ишмерлерин, чыгармачыл интеллигенцияны жана таланттуу жаштарды колдоо боюнча турмушка ашырыла турган так сунуштар талап кылынат.